Мына, ассаламу алейкум. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Сиздерге бир жаңылык бар. Дүнүйө акыретиңиздерге жаңылык, пайдалуу. Мына ушунда биз Ошто Нейрон деген больницада жатабыз. Клиника частный. Ушул жерде бир аксакал, о, коробкасын алың эле. Аксакал базардан ушу одноразовый чай деп коет. Мынандай чайды алып келиптир. Алып келип, аксакал ушуну ичип, анан больницадан күнү бүтүп калып, чыгып кетиптир. Кеткенден кийин ушинтип шериге таштаган экен. Мынантип текшерсек, чайдын ичинде эмнелер жүрөт? Бул дарылар жүрөт, бир нерселер жүрөт. Этият болуңуздар, туугандар. Жөн эле ушул көк чайдан даамдап эле, маза кылып иче бериңиздер. Жалбырак салбырак, ушу кызылжан жалбырагынан болсо дагы. Тышы сонун. Буну мен жакшы көрчү элем, именно ушул чайдычы. Сонун, ароматный депчи. Ушундай жаман нерселер чыгыптыр. Мына дагы жарып атат үчүнчүсүн. Кадимкидей курттар жүрөт. Буну жеген сөзсүз коррупционер болот да бул. Жегич болот буну жегендерчи. Буну ичкендер оңолбойт. Ушундай, туугандар. Ушуну таратып коюңуздар. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар. 1xBet'те описаниядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Шилтеме описанияда, ошондой эле тиркемени смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан каттоодон өтүп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, көрүүчүлөргө сый урмат.